Азиянын ал тоолору турагы, Айкөл Манас, айгай салган урааны, улуу дөөлөт, улуу сөөлөт бак күтүп, улут болуп улуу доордо дуулады. Алтын, күмүш, жез темирден жасалган, ар заманды багындырган куралы, куу дүйнөнүн сая түшпөй артынан, комуз менен ырдан канган кумары, улуу баян уюткусун иритпей, улут наркын бизге чейин улады. Эркиндигин сакташ үчүн элинин эчен эчен эрдин башы кулады. Тайгак кечүү тагдыр менен тирешип, тайгак кечүү тар жолдордон чубады. Аңсап күткөн, азап тартып саңгылым, азаттыгын кайра алган убагы. Уюткулуу асылдарды айтайын, уксун мени, уксун мени кыргыздын кыз уланы. Астында арыш келип алкынган, үстүндө эр колунда куш талпынган, кыярбастан, эскирбестен элдиги, кыргыз келин кылым жүгүн артынган. Даңазалуу тагдырында тарыхын дастан кылып бизге мурас калтырган. Улуулуктун уюп калган нечени, улуу тоолор, улуу элдин мекени, калпагынан, дастанынан билинет кыраан кыргыз кандай улут экени. Элин баккан жаттын көзүн каратпай, жерин тапкан жетелүү журт таластай, Коңурбайды жөө калат деп боор уруп, колго түшкөн атын берген талашпай, басынтпаган тууган тургай душманын, баатыр барбы бул ааламда Манастай? Кара кылды как жаралган калысы, көкүрөктө кайнап турган намысы, көркү болуп улуу көчтүн, ак сөздүн, кут мекенге баштай турган багыты, асыл бакай, кан көкөтөй, бай Жакып, ак балталар, аксакалдын нагызы. 90унда кай күрөшкө салсаң да, топуракты жыттабаган далысы, эркиндиктин туусун бекем кармаган, кан кошойдой болот кыргыз карысы. Койнунда бар катып жүргөн такасы, оюнда бар уулга берер батасы, кара шорго калса дагы төө жайып, калыбынан кемебеген сапаты, келечек деп, аманат деп жашаган, кан бакайдай болот кыргыз атасы. Кыялдардан өчпөс болгон элеси, кыраан жетпес бийик сабыр сереси, кылымдарды тарашадай как жарган, закымдаган акыйкаттык жебеси, элин сактап, уулун сайган, өлүмгө курман жандай болот кыргыз энеси. Кайненесин таңып алып жонуна, каралдысын бекем кысып бооруна, Желдей жортуп, таман этин тилдирип, жесирликтин түшкөн таштак жолуна. Жеткилеңдүү кан уулу деп өстүрүп, жетимдигин туйдурбастан оюна. Эрезеге жеткен кезде Семетей эр Манастын туусун берген колуна. Кымбат үлгү кыраан энең Каникей, кыргыз элим, кыйла заман дооруңа. Тагдырына болбочудай арманы, тай журтунда эркеледи, чардады. Эр Манасты кең таласты уккан соң, эркеликтен эч бир неме калбады. Кулаалыны таптап жүрүп кышкылган Семетейдей болот кыргыз балдары. Эр эмгегин элдин зарыл билиши, элге нуска эскирбеген билиши, эрендердин эбегейсиз эмгеги, эркиндиктин эл колуна тийиши. Эл жер үчүн, улут үчүн жан кыйган эр Жусуптай болот кыргыз жигити. Элге минбей, жерге минсе тактысы, эңшерилбейт падышанын бактысы. Элин коргойт, жерин коргойт көзүндөй, эзелтеден эрендердин жакшысы. Тазалыкты бир өзүнөн баштаган Раззаковтой болот кыргыз башчысы. Агынышар алп дайрадай күрпүлдөп, Манас айтат, манасчылар күн түндөп, акыйкаттын дүбүртүнө кошулуп, алып учат эт жүрөгүң түрсүлдөп. Аруулукка башын ийип куу турмуш, аалам турат талчыбыктай сүлкүлдөп, Саякбайдын Манасына бой эрип, заманалар үргүлөшөт бүлкүлдөп. Ай күн түгүл сырын билген жылдыздын, абалтадан акыл артык кыргыздын, адам уулу ишенбесең сен мага, Айкөл сөзүн акылыңа сыйгызгын. Акча үчүн боорун тешип жер суунун, адам пенде байыганга тырмыштың. Тар кыяда жол талашып калдактап, такасы жок чобур аттай жылмыштың. Айтматовдун маңкуртчулук баяны алдын алат адамзаттык кылмыштын. Адамдыкты, табигатты даңктаган кыргыз ою ойлорундай Чыңгыздын. Кедейлерди соруп турган иримдей, келберсиген канбектерге ийилбей, акыйкаттың ачып айтып көзүнө, асыл элин кастарлаптыр пириндей. Кылымдарга чындык үчүн өртөккөн кыргыз тили токтогулдун тилиндей. Медер кылар жандуу жансыз бүтүндөй, мекен суусу ыйык эне сүтүндөй, дайралардай жан дүйнөнү сугарган нагыз күршар толкуп күүлөр жеттиң үзүлбөй, көп аспаптын түп атасы чынында комуз өзү бүтүн аалам үкүмдөй. Канындагы касиетин ойготкон күбү бар бекен күүлөрүңдүн күчүндөй, Кайрып кайрып касиеттүү күй черткен кара молдо ак комуздун жүзүндөй, комуз болсо ачкычындай ааламдын, кыргыз күүсү молдокеңдин күүсүндөй. Tutsa душман койдун даакы жүнүндөй, жан дүйнөңдө эмне калат күбүлбөй, санааңда сөз обоң калат түпкүрдө, сансыз бардык замандарга бүлүнбөй. Жайдары бир эркин заман келгенде, жайнап чыгат кырдын кызыл гүлүндөй. Таң шыбырдап булбулундай бейиштин тарых сырын сездириптир жүлүндөй. Каары катуу ыстакең да үнүнө күлгөн дешет жаздын жарык күнүндөй. Кыргыз ыры ырларындай атайдын, кыргыз үнү Баетовдун үнүндөй. Уч кыйыры узап жаткан көрүнбөй, дили таза ала тоонун төрүндөй, кышта жылуу, жайда салкын туп-тунук, кыргыз пейли чалкар ысык көлүндөй. Кыр жондордо жорткон илбир сыяктуу, кылчокудан даңкы калган бөлүнбөй, суудан чыккан сүлүк кара ат минеп, сыйкыры бар Сулаймандын мөөрүндөй, кыйырларды, кыйындарды суктанткан кыргыз өңү Сүймөнкулдун өңүндөй. Эр өмүрүн мезгил жутса түгөнүп, эрдин даңкы элде жашайт сүйөнүп, кыргыз сансыз, а Кыргызстан жапжалгыз, кастарлайлы жалгыз уулдай сүйөнүп, кыраандардан өрнөк алып даңдаса, кыргыз гүлдөй, кыргыз жашайт түгөнүп. Кыраандардан өрнөк алып даңдаса, кыргыз гүлдөй, кыргыз жашайт түгөнүп.